Урматтуу мекендештер, бийлик мени коркутабыз деп убарат. Мен коркпоймун. Эч убакта коркпоймун. Менин кылган ишим таптаза. Бүт бүгүнкү күндө бир туугандарымдын магазинин, заправкасын, ар бир үйүнүн салган документтерине чейин жиберип, бардык бийлик органдарын жөнөтүп атат. Бирок мен сиздердин алдыңыздарда айтып коеюн. Менин бир дагы бир тууганым мамлекеттик чиновник болуп иштебейт. Мамлекетке бир тыйын зыян келтирген эмес. Ошону менен мен бүгүнкү күндө коркпой, ушул бийликтин ажыдар болуп, куйругу 5 метр өсүп кеткен бийликтин кемчиликтерин баарын ачык айтып чыгарып отурам. Мындан ары да коркпойм. Урматтуу талайыктар, биз Кыргыз мамлекети бүгүнкү күндө мына 3 миллиард доллар сырткы карызыбыз бар. Ар бирибизге бөлгөндө 3000 долларга жакын акчага туура келет. Эмне үчүн биз ушул карызды мойнубузга илип, бизден кийинки бала, чака, небере, чөбөрөлөрүбүзгө чейин мойнубузга илишибиз керек?